Бисмиллахи рахмани рахим. Так. Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу достор, амансыздарбы? Алдыңыздарда биз Өзгөндүн красный маягынан замандан ушул тору атты тартабыз. Жылоосу күчтүү тору ат. Тору ат сатып чыкты, замандан мал. Баштайлы. Заман, ассаламу алейкум. Жакшы, ака. Исимиң Заман? Биринчи өнөрүнөн баштагым келди, ака. Аттын өнөрүнөнбү? Так. Жакшы. Жылоолойт экен ат, а? Ака, бул жылоологону, булакка барганы, баардыгы жайында десем, ака. Жайында. Ишеничтүү ат да. Өзгө караштуу ат? Ат өзүбүздүн айылдык десем. Айылдын аты. Айылдын аты. Качантан бери бул айылда? Бул бир жылдан өттү десем, ака. Бир жылдан өттү. Ушул жерде чабылды, Ош тарапка барып чабылды, Кара Суу тарапка барып чабылды. Ат эми таанымал эле ат десем, ака. Такшалганбы? Такшалган ат. Сорундары барбы, жокпу? Айт, жана. Сорундары десем, ака. Тай пайлардын эсеби жок. Тайды жакшы алганбы? Жакшы сорундарынан главный биринчи немелери машина болду десем, ака. А, машина таштаганбы? Машина таштаган Кара Сууда жүрчү. Эми Бул кыргыз жылкыдан эле окшойт. Өзүбүздүн таза карабай десем, ака. Таза карабай. Аттын жашы кандай? Жашы 8 болду десем, ака, быйыл. 8 жаш. 8 жашар болду. Ат кубазыктабы же көктө туруп неме болуп атабы? Курукта азыр. Курукта. Кубазыкта экен да. Көккө чыга элек. Аса күчүнө келген мал экен да. Ат 1000 адамча айтат десем, ака. Себеп любой ат мында курча аттар деле болот. Толо эмес да. Душасы менен. Күчтүү кирет. Ана бир неме кылчы? Ары бери көрсөтчү, аттын өнөрү кандай экен. Жеңилдиги жеңилби? А, Жеңилдиги. өтө жеңил десем, ака. Хыч. Хыч. Узатып беремиз, ака. Ооба. Кайман аты эмне деген, Заман? Кайман атынчы, Замир ака. Байтору деп коебуз, Замир ака. Байтору. Жайма. Айда. Мына Байтору. Жеңер. Ушу бою бир 60тын айланасында бою бар экен. Силерге дагы тарталы. Бою 60тын айланасы экен, а? 60тан бийик алсам. Аз маз бийигирээк экен. Ден соолугу жактары тазабы? Эми көп эле эми комментарийден окуп калабыз кээде, эми минус жабыз алабыз. Пайдалуу жагында калабыз. Атты мактаба дейт го, ака. Аттын өзүнө жарашасын мактайбыз. Өзүнө жараша немеси бар. Ошо адам келсин, ака. Мен ошо сөзүмө жооп берем. Алып барып чабып көрсүн. Чабып. Калган жерин алып барып салып көрүп, анан эсептесин. Үйүргө кандай? Үйрү хам бар десем. Үйрү хам Үйрү бар. Ошо туяктан бир көрсөлүчү. Көптөн бери турат окшойт, а? Аркан такалар хам түшүп калган, такалай элекпиз. Алар түшүп калыптыр. Кабак, мына кабак келет, ушуну айтат, башына көчүп чыгат. Жоош болот. Жоошту. Улак жокто гарантия берип атасыңар деп. Көп жылдан бери ушу респект алып саттыңыз го. Мен билишимче 5 жыл да. Күзгө жарабай калса алып келип берем да, ондо көргүзсүн. Ошондо жери хам болот. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Аттын чуркаштары азыр мына оңго, солго буруулорун көрөлү. Эки жака бурчу, Заман. 8 да. Жайындабы? Жака бурулбай айта. Эленген. Бияка. Айтчы. Болду, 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 болду. Муну каалагандай өндөрүн көрсөткүм келе берет десем, кыймылдачы. Минген сайын мингим келет деген. Бияктар таза экен, а? Жаңы ден соолугу, путу колу кулагына жооп бересиң. Кулагына жооп. Баасы канча? Баасын жөндү коебуз, ака. Чындыгында жөндү. Ат эми кичинекей эле экен го дегендергечи, ака. Ат стоит любой жерде. Жүрөгү менен бааланат. Жүрөгү менен. Өнөрү менен. 4000 долларга эле коебуз. 4000 доллар. Доллар, ооба. Жолдору бар. Жолдор бар. Мына, достор. Дыханиясында сөз жок. Жок, сөз жок, ака. Номериңди окуп коебуз, Заман? Хозяин номерин коебуз, ака. Хозяин номерин. Маалыматын сурап, договорду алып, гарантиясын алып сүйлөшө берсин, ака. Если өзүнүн тааныштары болсо, мага деле чалсын. Келип сүйлөштүрүп, жолуктуруп, ака, бүтүшүп. Айтып бересиң. Жакшы ат алам дегендер. Жана көрүнүңүз, ордунда турбайт да. Мына, достор, ошондо дыйкандын эле аты экен ошондо. Камчыны көтөрдүм, кетти. Айда бияка. Камчы менен урсаң жүгүрөт да дейт, анан улакта не камчы жок болот балам. Ооба. Камчы ушул атка чыккан камчы да, ака. Камчы. Жен, айчы. Сөзсүз иштетилет. Андыктан, туугандар, Байтору деп. Байтору аттын ыкчамы, курчу, туугандар, алдыңыздарга чыкты. Жаккан болсо, номерди экранга жазып коебуз анда заман, а? Ооба. Кимге туура келген болсо, чалып сүйлөшүңүздөр. Соода береке болсун. Рахмат, ишиңизге ийгилик, жана. Рахмат.